Ушул жердеги катардагы шымдар сиздер үчүн 500, а бул катардагылардын баары 1000 рубльден. Мынакей, көзүңүздөр көргөндөй, модный шымдар. 8,5 миңдик пальтолор азыркы учурда сиздер үчүн 5800 рубльден. 7000ден сатылган тренчтер азыркы учурда 4,5 миңден. Сиздер үчүн, келип алсаңыздар болот. Үстүдөгү турган курткалардын баары 1,5 миңден. Бул жакта черный, могулар, булардын да расцветкалары бар. Ассалому алейкум, урматтуу бир туугандар, амансыздарбы? Баардык группаларга таратып коюңуздар. Москвада ушул дүкөн жабылып атат, туугандар. Өтө арзан баада баардык кийимдери өзүнүн баасына сатылып атат. Мындай айтканда, 500 рубльден башталат экен, 1000 рубльдиги дагы бар, 1,5 миң рубльдиги дагы бар. Ушул 3-4 миңге чейин кийимдер ушул келген баасында болмокчу. Азыр сиздерге толук видеону азыр көргөзөбүз. Биз метро Волгоградский проспекттебиз. Волгоградский проспекттин биринчи выходунан чыкканда эле Технохолл экинчи кабатында, мына, Технохоллдун экинчи кабатында. Мен өтө көп кийим магазиндер тартып жүрөм, билесиздер, а. Ошолордун эле катарында эжекебиздин дүкөнүчү. 10дон 10го чейин иштейт эжекелер. Келе бересиздер. Өзүңүздөр келбесе, мына агаларды ала келесиздер мына жердечи. Мужской кийим дүкөндөр дагы бар, женский, башка дагы кийим дүкөндөр бар. Келип, айланып, кийим алып дегендей. Анан бул жакта суши, пицца саткан өзүнүн агаларынын да чайканалар бар, Өзгөн бар, башка бар, могу лагман хаус, хан самсалар бар. Чай пай ичкенче келип, эс алганча кийинип келсеңиздер болот буюрсачы. 20сына чейин, кудай кааласа, кийимдерибиз түгөп калса керек деп атат да. Дагы кийимдери дагы бар экен, ошого коркпостон келе бересиздер. Эгер түгөгөн болсо, туугандар, мен «дүкөн жабылды» деп жазып коем. Андыктан толко келе бересиздер. Тааламай башталды. Жибекке берем азыр, карындашым, кандайсың? Ассалому Иштериң алейкум. жакшыбы? Алейкум Жакшы. ассалам. Кенен тааныштырасың анда. Бирден алып көргөзүүгө аракет кыл. Макул. Амандашып алып. Ассалому алейкум, Москвада мекендештер! Биз ушул магазиндин баардык бирден көрсөтүп, тааныштырып кетейин деп атабыз. Ушул жерде бизде, ушул жерде тургандардын баары 500 рубльден. Мынакей, мондой болгон сонун жаш кыздарга бул жерде футболка жана башка нерселер бар. Мынакей, өзүңүздөр көргөндөй эле, рубашкалар бар, келип алып кетсеңиздер болот. Болгону булардын баасы 500 рубльдан. Мынакей, бул жакта болсо 1000 рубльдан. Булар да- Рубашкалар экен, Ооба, а? бул жерде сонун, мынакей, рубашкалар. Булардын размерлери деле бар, келип таап алсаңыздар болот. Рубашкалар Жемперлердин жакшы экен. түрү, ооба, бул жерде Кардигандары, башкасы. Кардигандар, мынакей, өзүңүздөр көргөндөй, размерлери менен келип алып кетсеңиздер болот. Булар 1000ден. Булар 1000ден. Бул жак катар баары 1000ден, бул жер 1000 рубльдан. Жана ошондой эле бул жакта тренчти дагы көрсөтө кетейин. Москванын өзүнөн чыккан, булардын баасы 7000ден болгон учурунда. Азыркы учурда 4,5 миң, 4000ге чейин беребиз. Келип алып кетсеңиздер болот. Булардын размери, расцветкалары, баардык түрлөрү бар. Бул көйнөктөр 1000, бул жакта жоолуктарды издесеңиздер, Той жоолуктар көйнөктөр да бар. 1000денби? Ооба, 1000, 1,5 миң, 2000, 2000ге чейин таап алып кетсеңиздер болот. Жана бул жактагы Өйдөдө жилеттер дагы бар экен Ооба, мына. алардын баары 1000 рубльден. 1000 рубльден, Ушул а. жана үстүдөгү могу жемперлердин баары 1000 рубльден. 1000 рубльдик магазин примерно, туугандар, көрүп атасыздарбы? 1000 рубль. Анан бул жакта шымдар бар. Бул жакта бизде сонун болгон штапель. Уже жаз келип атпайбы? Жаз келгенге бизде сонун болгон мондой болгон штапель шымдарыбыз бар. Булардын баары 500 рубльдан. Болгон 500дөнбү? Булардын баасы 500 рубльдан. Бул жерде тандап размерин жана расцветка, бүт эмелер бар. Келип алып келсеңиздер болот. Бул жакта жана ошондой эле кыздар, азыркы учурда кыздар жаз келди. Джинсынын түрүн кийип атат. Жыртык десе жыртык, бүт размерлери, расцветкалар бар. Тоже бул джинсыларды оверсайз, обтяжный, кандай десеңиздер, черный, баардык расцветкалары бар. 1000ден? Бул жак 1000ден. Тоже булар Охо, тоже 1000ден. көп Бул экен бирок, а, мындай, а? Ооба. Бул катар Түстөрү, баары 1000 цветтери көп рубльден. экен. Ооба. Бул жерде болсо мындай 1,5 миң, 1000, ушу 1,5 миңге чейин таап алып келсеңиздер болот. Эмне, бул юбка шымдары деген бул? Юбка Кандай? бул. Ооба, юбка дагы кийсе болот, мындайча айтса, шым. Секинирээк басса, юбка деген, а, Ооба, мындай секинирээк айтканда. басса, юбка, сонун болгон юбка. Мынакей, өзүңүздөр Жазга как раз кийип издегендер болсо, мына. Классика, келип алып кетсеңиздер болот. Булардын дагы баасы 1000, 1,5 миңге чейин тапса болот. Жана бул жакта тренч, мына, үстү менен двойкаларыбыз бар. Мынакей, ичине даже футболкасы менен булар. Футболка, шымы, асты үстү менен, Бул мынакей. тройка канча ошондо? Булар 1,5 миңден, убагында 3000ден сатылган. Мынакей, размер, эме, расцветкалар тоже бар. Мынакей, ушул жердегилердин баары 1,5 миң. Тоже могулар тоже 1,5, бунун баасы 3000. Булар тоже эме 5000ге чейин сатылган. Булардын эмеси, материалы таза. Могулар 3000ден. Бул жерде тургандар 1000, 1,5 миңден тапсаңыздар болот. Бул жерде тоже шымдар бар. Мындай болгон. Кыздар спортивный. Если Примерочный бар экен. Ооба, примерочныйлар бар. Мындай болгон сонун шымдарыбыз бар. Мынакей. 1000 рубльден булар 1000 тоже. рубльден. Ооба, тоже 1000 рубльден булар Беш да. миңге жакшынакай болуп кийинип келсеңиздер болот экен да, эжелер. Ооба, булар тоже 1000 Костюмдар дагы рубльден. бар экен, арзандан айтат. Ооба, мынакей, ушул жерде ошо двойкалардын баары 1500, 3000ге чейин алып кетсеңиздер болот. Размери, расцветкалары баары бар. Булар тоже, мынакей, асты үстү менен көрсөтүп кетейин. Булар кофта, юбка, мына азыркы кыздар кие турган. Канча булар? Булар тоже 1500, 2000ге чейин алып кетсеңиздер мына. болот. Мынакей, булардын тоже размери, расцветкалары бар. Бул жакта турган үстүдөгү курткалардын баары 1000 рубльден. Кайсы? О? Мынакей, үстүдөгү турган могулар тоже 1000 рубльден. Могулар 1000, 1500ге чейин курткалар да тоже таап алып кетсеңиздер болот. Үстүдөгү кофталар тоже 1000 рубльден. Мынакей, бул жактагы бул классикалар кие турган, классика. Костюмдар, костюм шымы шымы менен булар 2000ден. 2000ден. Ооба, юбкасы менен бар, көйнөгү менен бар, өзүңүздөр Юбкасы менен каалагандай. канча? Ал дагы ошондой. Тоже 2000ден, 2000, 2500ге чейин таап алып кетсеңиздер болот. Мынакей, короче, мода. Мынакей, аркасында ак куусу бар, келип алып кетсеңиздер болот. Бул жакта көйнөктөр бар, асты үстү менен 2000, 2500ге чейин таап кетесиздер. Көрсөтүп коеюн бир сыйра, мынакей. Кыскасы, биздикилер кийине турган кийимдер экен да. Булар дагы Биздеги- асты үстү көйнөк, ооба. Бул жакта тоже мондай болгон этно чапан деп эле бизде кыргыздардын. Жилеттер, Жилеттер. узунданбы? Булар узунунан. Бул жакта дагы үйлөнүү тойлор болуп атат го, ошолорго келип алып кетсеңиздер болот. Тоже булар да 1500ден. Могул жакта көйнөктөр бар, мондай болгон. Вечерний платьялар. Вечерний платьялар бар, мынакей, красный, белый. Канчадан эми ошолор? 2000, 2500, 1500ге чейин табып Мына алып той көйнөккө окшоп кетет экен мыналар, а? Булар, ооба. Оронгон эже карындаштар болсо, той. Канча дедиң? Булар 2000ге чейин таап кетет, 2000, 2500ге чейин таап кетишет. Ошо өзүндө ошондой эле пальтолор, мынакей, 8000, 8500ден болгон пальтолорубуз, булардын баасы 5800 рубльдан, 5000, 5800гө чейин алып кетсеңиздер болот. Бул жерде да тоже там расцветка, размери менен бар. Бул жерде пакетке кийилген үчүн баардыгын биз көрсөтө албайбыз, мынакей. Производство ушул Россия. Мынакей. Ооба, Россияныкы, мынакей. Жакшы. Келип. Ишиңе ийгилик. Оплата наличный карта менен боло берет, а? Ооба, карта наличный болот. Мына, эжекелер, күтүп калабыз. Бул жакта көп нерсеге келип, чай пай ичкенче кийинип келсеңиздер болот. Семейный келсеңиздер деле боло берет. Дары чөп саткан дүкөндөрү бар бул жактарда, өзүнүн кыргыздаркы. А бул жакта распродажа болуп атат, айтмакчы. Каяктарда Бул распродажа? жакта, сыртта, бул жерде турган кийимдер. Бул кимге карайт? Бул тоже А, бул эже жака карайбы карайт. да? Ооба, булар тоже 1000 рубльдан. Булардын баасы 5800, ошондой эле. Бул тренч эмелер 5800дөн. Могу жемперлер, могу турган жемперлердин түбү баары 1000 рубльдан. 1000 рубльдан, а? Ооба, келип алып кетсеңиздер болот. Оронгон эже карындаштар. Оронгон эже карындаштар Кийимдерди баардыгын, издеп калышат. курткалар, мынакей. Оронгондорго мына бул жерде да бар Курткалар. экен. 1000 рубльдан келип алып кетсеңиздер болот. Мына хижаб магазин экен бул жагычы. Бул жактан дагы кийинип кеткиле, туугандар. Көп, кыскасы, баардык нерсе бар бул жердечи. Группалар менен таратып коебуз. Лайктан басабыз. Полный лайкты басып, комментарий жазып коесуздар көчкөчө, туугандар. Ушул жер 10дон 10го чейин иштейт. Жабылып калса, түгөп калса кийимдери, түгөдү, жабылды деп жазып коюм. Көрүшкөнчө, канал катталып кетиңиздер. Анан дагы, мекендештер, кимдир бирөөлөрдө кирди чыкты маселелери болуп, ишеничтүү адамдарды таппай жаткан болсоңуздар, мен ушул жерге Сүйүн агамдын номерлерин коюп койгонмун. До конца айдайт, келгенден кийин 3 айга коюп берет, чыкпай туруп черныйдан, базадан текшерип берет. Ушуга окшогон жети орундуу Альфард, Сианалар менен чыгып келесиздер. Сүйүн кирди чыкты, ушул жерге коюп койдум.